Жумагүл Бартабасовадан «Чырк этме, кыз бала». Окуп аудиолоштурган Жылдыз Турсунбаевна. Кечээ подземкада баратсам, эки кичинекей окуучу кыз түз эле мени көздөй басты. Анан келип: «Эже, бизге 15 сом бериңизчи, сабагыбыз үчүн наклейка сатып алганга керек болуп жатат, алып барбасак мугалим урушат», – деп жарыша айтып беришти. 20 сом карматып, аларды жалдырап карап калыпмын. Чуркап барышып, чындап эле наклейка сатып алышты. Ушул кичинекейлерге жардам бергениме бир чети сүйүнсөм, бир чети тартынбай келип чоочун адамдан акча сураган жакшы сапатпы деп ойлоп коем. Анан апам кошунадан карызга нан алып келе кал дегенде уялып баргысы келбеген качанкы бир кичине кызды эрксизден эстеп койдум. Же кайгыраарымды билбейм, же сүйүнөрүмдү билбейм.